Ассалам алейкум, кыргыз элим! 2-түнү, 3-үнө карай турган түнү, түнкү саат 1дер чамасында ушул Россия шаарынан Кыргызстанга келе жаткан фура машина жүктөп келатыптыр. Кырсык от чыгып, машинанын баары күйүп кетти. Андыктан баарыңыздарга кайрылат элек, ушул инибизге, бир тууганыбызга кандайдыр бир колубуздан келген жардамыбызды көрсөтөлү деп мына жерде көптөгөн бир туугандар келиптир. Ушул инибизге дагы бир эки сөз берип коелу, өзүнүн кандайдыр бир ушул автоунаанын ээлеринен кечирим сурайын деп жатат. Андыктан бир эки сөз сен сүйлөп кой, кандай болду жана саат канчаларда от чыкты, кандайдыр бир өзүңдүн суранычыңды, эмне эл, кыргыз элине кайрылуу сезимиңди бөлүшүп кой. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Менин аты жөнүм Атокуру Белек Акматалиевич, бул машинанын водители болом. Бул машинаны биз кечээ жакында бөлөм экөөбүз алган элек, карыз алып. Бишкекте турам, үч балам бар. Анан күтүлбөгөн жерден ушу Бишкекке кирип келип, ушу стоянкага жетпей, ушундай кырсык болуп кетти. Ошон үчүн сиздерден суранып кетет элем, ошо жардамыңыздарды көрсөтүп, кандайдыр бир жардамыңыздарды көрсөтсөңүздөр, жакшы болот эле. Анан бул бир тууганыбыздын өзүнүн жеке номери бар, Элсом. Ошол Элсом номериңди айта кетсең дагы бир жолу. 0704 54 64 88. Колуңуздардан келген жардамыңыздарды берсеңиздер болот. Биз бияка полный данный ларды калтырабыз. Мына бул жерде кайдыгер карабаган кыргыз эли чогулуп отурат. Бул жерде тааныштары бар, тааныбаган адамдар да бар. Жөн эле жолдон кетип баратып, токтоп, өздөрүнүн жардам көрсөтүп атат, туурабы? Колуңардан келген акчалай жардам көрсөтүп жатышат. Андыктан ойлойм, баарыбыз бириксек, бул нерседен чыгып кетебиз. Ассаламу алейкум.